Кадам Москва Ютуб каналынын катталуучулары. Анда баштадык. Үч. Мону ушундай кылып тура. Оюңуздарды комментарийге жаза кетиңиздер. Уурдалгансың. Үйдөн жазып туруңуздар. Жүрөкчөлөрдөн басып туруңуздар мына. Салам, достор, Кадам Москва Ютуб каналынын катталуучулары. Бүгүн бизден сиздер үчүн сонун оюн болот. Көрүп турганыңыздардай, колубуз мондо болгон көп. Азыр Бемо экөөбүз кызыктуу суроолорду же болбосо заданияларды берип, оюн ойнойбуз. Андыктан видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ушул каналга сөзсүз түрдө подписка таштап коюңуздар. Достор, баардыгыңыздарга салам. Оюн кызыктуу болот. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды, кийинкиде дагы кандай оюн кылалы, комментарийге обязательно жаза кетиңиздер. Анда баштадык. Азыр биз Бемо экөөбүз өзүбүзгө каалаган, мисалы, логикалык суроолор болобу же болбосо табышмак болобу, жаңылмач болобу, макала кап болобу, ушундай бир задание аткарабыз. Эгерде ким жообун таба албай калса же болбосо аткара албай калса, мына ушул күбөлөрдү бетибизге сыйпайбыз. Азыр бетибиз капкара болуп бүтмөй болду. Так, мен баштай берейинби? Логикалык суроо менден болсун. Эмне өзүн өзү жейт? Шам. Мен билем. Ура! Сенден кетти бир упай. Чал кемпирин жакшы көрдүрүү үчүн эмне кылыш керек? Көз айнек алыш керек, көз айнек алыш керек. Туура. Даярдайм келе алгам точно эле. Экинчиси мындай кетти. 10 шам турат, үчөөнү өчүрүп койсо, канча калат? Эмне? 10 шам турат, үчөөнү өчүрүп койсок, канча калат? Интернеттен карамай жок. 10 шам турат, үчөөнү өчүрүп койсо канча калат? Мен аби билбейм муну. Бир, эки. 10 шам турат, үчөөнү өчүрүп койсо канча шам калат? Жети шам калыптыр. Үч шам калат, потому что үчөө өчүрүлүп калган, калганы уже түгөнөт. Уже менден бир упай кетти. Эмне? 10 шам турат, үчөөнү өчүрүп койдуң, уже өчүп калган шамдар калып кетет дагы, өчпөй калгандар күйүп кетет. Понятно. Короче, кийинкиси, уже мен жеңдим да, кийинки Кайра. суроо менден кетти. Пилге окшош, бирок кичинекей жаныбар кайсыл? Чычкан. Билем аны. Чычкан да. Пилдин баласы, пилдин баласы, пилдин баласы. Биринчиси туура эмес болгон болчу. Үчүнчүсү уже кетти. Кечке эле суроо бере бербей, мындай кылайын: мен азыр сага сөз айтам, сен кайталашың керек. Жаңылмач. Жаңылмач, ооба, жаңылмач сыяктуу. Сиз камсыздандырылгандардансыздарбы же камсыздандырылбагандардансыздарбы? Ооба, биз камсыздандыра алгандарданбыз. Айт, жа, полный айтайын, а? А? Сиз камсыздандыра алгандардансыздарбы же камсыздандыра албагандарсыздарбы? Мен жок, айттым, айттым, айттым. Камсыздандырылгандардансыздарбы? Сиз камсыздандыра алгандардансыздарбы же сиздер камсыздандыра алгандардансыздар? Камсыздандырылбагандар. Айттым го. Ладно, считаем. Считается. Давайте теперь я. 102 көз кимге таандык? Бир адамга таандык. Жок, эмне, сен 102 көзүң бар. 102 көз 101 адамдын көздөрүнө таандык. Жок. Короче, Жок. кел. Бир адам болчу. Кел, тур, тур. Болду. Да, кел. Жок. Все, болду. Так, эң чоң алма каякта өсөт? Алмакта. Алма бактабы же алмадабы? Алмада эле өсөт да. А, все, ладно. Туура. Кетти. Таптым ба? Өф. Мурдун ичине киргизип салып. Кайсы жерде аттын буту болбойт? Шахматта. Жок, туура эмес деп эле, туура. Так, кийинкиси кетти. Менден мондой суроо, менден мондой суроо. Давай, айта бер. Макал лакап айтсамбы деп азыр ойлонуп атам да. Айт. Макал лакап мен айта албайм. Айтчы, айтып көрчү, мейли, көрөйүн. Мону ушундай кылып туруп, азыр макал лакапты айта албаган болсом, мындайынан чаптаймбы же мындайынан чаптаймбы деп. Оюңуздарды комментарийге жаза кетиңиздер деп коесуң. Так, макал лакап эмне болсун? Мен да колумду даярдап турайын, катуураак бөлүп бөлүп айта бер. Кайсыл жерден жүдөө көрсөң зайыпты? Кайсыл жерден жүдөө көрсөң зайыпты? Ким билет жообун? Бир. Я вообще не знаю, что такое слово «зайыпты». Все, все. Мен реально билбейм, эмне деген суроочу, зайыпты деген. Кайсыл жерден жүдөө көрсөң зайыпты, ошол элдин уулуна кой айыпты дейт. Бул дегени, типа, келин болуп келдиби, уже ошол жерде жүдөп калмаса, значит, күйөөсүнө күнөө. Ладно. Ладно, сенден кете берсинчи, меники уже мен упайым көбөйүп Эме, кетти. короче, мен бир жерге келдим. Сен колуңда саат жүрөт да. Анан ал саатты мен таанып калдым да. Анан ал саат кимдики экенин мен каяктан билем? Сенин таанышың да, ал сеники да. Мен таанышым и Түшүнбөй калдым. Короче, бир саатты мен билем да, кимдики экенинчи. Анан ал башка бирөөнүн колунда жүрөт да. Ал Уурдалган. Ким сааты? Уурдалган саат. Уурдалган Всё саат. верно. Уурдалган саат. Так, кийинкиси, дальше кетти. Бир кызыктуураак нерсе кылыш керек болуп атат. Че там ата, че там ата? Давай. Чоңдугу пилдей, бирок бир дагы салмагы жок. Чоңдугу пилдей, бирок салмагы жок, бул эмне? Аба. Бир, эки, Таппадым. үч. Мондой нерсе кылыш керек болчу. Эмне эле? Ал деген пилдин көлөкөсү. Вообще нелогично. Сенден кетти. Деңизде кандай таш жок? Деңизде кандай Жылтырак. таш жок? Бербейсиң. Короче, деңизде кандай таш Кургак жок? таш жок. Туура эмес деди. Туура, туура. Туура, кургак таш болбойт да. Достор, ушул менен биздин оюнубуз аякталды. Биздин каналыбызга катталганды унутпаңыздар жана лайктардан басып туруңуздар. Комментарийден жазып туруңуздар. Жок, мына, кел, тур, тур. Ушундай кылып жүрөкчөлөрдөн басып туруңуздар, мына.